Туугандар, ассалам алейкум. О'Брайен билесиңер да ким биздечи? Ошо О'Брайен, туугандар, аял айдаган машина алып келатат. Кандай аял киши кандай машина айдап жүрдү десеңиздер, азыр көрөсүздөр, туугандар. Элестеткиле, аял мына мондай машина айдайт экен. Мына, туугандар, карагылачы. О'Брайен! О'Брайен, ассаламу алейкум! Как дела, братуха? Брат. Пойдет? Как вы, друзья, ассалам алейкум. Это Эркекче жүргөн аял кишилер бар го. Ошонун машинасы деп. Досум, еще аял киши айдаптыр муну. Эмне дейсиң, досум? Ошо аял киши. Туугандар, эмнеге О'Брайен деп атасың деп айтасың, Абдуллам, деп көбүңөр урушасыңар го. Мына О'Брайен, мына тосун доске. Мына Fast Furious дейт, туугандар. Продолжение «Форсажа» дейт бул жагы. Досум, кана, айтчы. Туугандар, баарыңарга ассалам алейкум. 1990 года, двухкубовый Mazda, инжектор, туугандар. Эй, мындай. Досум, мына кийчи ачкын менен эшешесин. Урчу кана, досум. Вложение деле минимальный деп койгула, туугандар. Вариант рассрочка, обмен деген жок. Полный. Койсоң? Полный төртөөтөн на железках, наоборот, буларгачы железка жакшы болот, туугандар. Жумшак машина болот. Резиналар нормальный, по кузову убитый эмес, ичинде салон деле более-менее приятный, полный электропакет, полный электропакеттер иштейт. Гур, механика, скоростька жакшыланат, жакшы жакшы кайра чыгарат, жакшы которот, короче, туугандар, бүт полный иштей турган нерселер полный иштейт экен да, мындай айтканчачы. Легендарная Mazda 626 90-го года, двухкубовая, инжекторная. Мына по кузову мындай эле лак эле күйүп калган. Чирик пирик жок экен, досум, э? Чирик пирик жок, ооба, блин, бүт зыңк да эркекчечи. Оформление, конечно, бар сразу. Баасы дагы өтө арзан эмес, өтө кымбат эмес. Каяктан табасың мындай машиналарды? Бир суроо. Айтсаң, каяктан табасың, досум? Катып койгондордон чыгарам. Катып кой, гараждан алып чыгасың только так, э? Сатпайын десе деле, Үйүнөн ой, барып сатпайын. суруп алып келесиң го, досум. Жаңы бир видео бар го, доске, үйдөн барып, билесиңби, бир воротада ачылбай казып, воротаны ачып, эки машина алып чыкканбыз го ошол. Все, Ошондой. досум. Ошо элдер просто каяктан табат деп сага суроо берип атышат, ошол үчүн доске. Канча дейсиң, досум, баасын? Коюп салчы, кана, О'Брайен, досум. Реально эл үчүн койчу, досум, эл үчүн. Элге доступный болсун, чтоб биздин Нурс автосалонунан мондай тың состоянияда арзан машина алдык деген сөз болуп кетсин, доске. Давай, айт баасын. Ошондой болсо анда 120 000, туугандар. 120 000? Ооба. Э, досум, эл үчүн, жер үчүн деп туруп, 100гө эле коюп салчы, тоголок эле. Туугандар, эл үчүн, жер үчүн скидканы сурабагыла, обмен сурабагыла, варианттар сурабагыла, тоголок 100 000гө наличка Нурс автосалонуна келесиңер дагы, почти без вложений Mazda 626ны аласыңар дагы, минип кетесиңер. Номерибиз 0556 23 20 73 номердебиз. Ассалам алейкум. Салам алейкум. Алейкум.